Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Рыскелде Усманкулов 28 январ күнү өздүк майрамын достору, кесиптештери жакын саналаштарынын курчоосунда белгиледи. Ойлойсуңбу, Айбар ата, Сулууга, Энекем деген аталыштагы ырларды жүрөккө жеткире ырдаган ырчы мырза жыл сайын бул күнү чыгармачыл досторунун башын бириктирип, алардын арасында бильярд боюнча мелдеш өткөрүп келет. 45 кырын баскан Рыскелде Усманкулов бул иретте ал салтты бузбай Бишкек шаарындагы бильярд клубтарынын биринде 7-чи достор турнирин өткөрдү. Эми оюмунда жаралды. Туган күн болгондо эле дастар кууну отуруш, бирибизге жакшы каалоо сөздөр ал жакшы абдан. Бирок эле жөн эле отуруш болбой, дастар кууну болбой, дагы бир оюн жок болсо жакшы болот деген бир ой жаралган да. Анан 2007 жылдан баштап бильярд боюнча турнир өткөрсөм болот эле, досторду чакырам. Жакшы тааныштардын баарын чакырып, достор бири-бирин билбейт да. Көбүнчө анан турнирде бири-бирин көрүшүп, таанышып, мен ойлойм, жакшы баарына жагып атат. Анан мына быйыл буюрса 7-чи жолу өтүп атат, баары эле күтөт экен ошо турнирдичи. Ойносо болот эле депчи. Жаңы достор кошулат, билбегендер келип, бирөөдөн билип, мен ойносом болот эле депчи. Ушинтип эле мына ойнотобуз, азыр баарыбызды көрүп атасыңар. Жакшы маанай ойноп атышат. Ал эми бильярд боюнча Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучусу Каныбек Дүйшөбаев 7 жылдан бери достор турниринин калысы. Ар бир таштын кыймылын көз жазымда калтырбаган Каныбек мырза оюндун жүрүшү туурасында буларды айтып берди. Турнирдин ушагы биринчиси Московский деп коет, баягы бир шаар менен Кызыл шаар менен атылат. Кызыл шаар менен атканда 2 жеңишке чейин 2-1 2-0 бул эсебинде эметет. Азыр бул участник катышуучулардын эмеси 32 участник болот. Негизинен график боюнча 32 16 калат. Бул баягы олимпийский эме деп коет да, баягы сразу эле утузганы кете берет да. Оюн жүрүшөт ошондой. Анан экинчиси командный болот. Командныйда бир командада 2 участниктен болот. 2-2 ошондой бирөөсү болбо 4 участник ойнойт да. Бул турнирдин жеңүүчүлөрүнө дагы атайын кубоктор даярдалган. Аны туулган күн ээси өз колу менен тапшырат. Достор турнирин биринчи орун алган досубузга беребиз, буюрса. Мына 2-1 жарым сааттан кийин тапшыруу аземи болот. Бул 2 кубок болсо анандай бир командный оюнчуларга уккандарына беребиз. Бир оюнда 4 киши ойнойт 2-2. Мына ушундай бир өзүмө жаккан белектерди тандап алып, досторума, уткан досторума белек катары берсем, мен өзүмдө жүрөгүм жылып, эмки келе турган жылдар өтөт экен, буюрса жакшы ойногондор утуп алсын. Мына ушул кубок тилеп келсем дегендердин катарында жаш ырчы Мирбек Атабеков да болду. Биринчи жолу катышып атам, жакшы бир мүмкүнчүлүк болуп жатат. Өзүм деле профессионалдуу ойнойм деп айта албайм. Бильярдга мурун кызыкчумун, акыркы убакта бильярд ойногонго да убакыт жок, бирок бүгүн жакшы бир эме болуп атат да, чоң мүмкүнчүлүк болуп атат. Рыскелди байкеге чоң рахмат. Достор турниринин эрежеси боюнча жеңүүчү кийинки чемпиондуктарга катыша албайт. Качан 10-чу жеңүүчү аныкталган соң чемпиондор арасында чоң таймаш өтөт. Мен болсо 2011 жылдын чемпионумун. Ошон үчүн бизде ошол турнирде бир мындай эрежеси бар да. Турнирде болгон чемпиондор 10 жылдан кийин баардыгы бир чогулуп туруп бир турнир ойнойбуз деген да. Ошон үчүн бүгүн болсо Рыскелдин туулган күнүнө биз келип өзүбүздүн каалообузду айтып мейман катары келдик. Да. Албетте баягы тажрыйбадан, өзүмдүн опытыман баары көз каранды болот, бирок өзүнчө бир өзүнүн эмеси бар, эрежеси бар. Туулган күн ээсин куттуктап ырчы Гүлнара Тойгонбаева да келди. Эң башында кандай десем кыз келиндердин ортосунда деле турнир бар болчу. Биз аз болсок да өтчү, бирок аны эмнегедир Рыскелди кыздар аз болгондуктан болдурбай койду. Анан биз ойногондо аябай көп убакыт алып коебуз да, мындай жай ойнойбуз. Ошондуктан ал женский вариант жок болуп калган.
Мынашул Рыскелди мырзанын достору, чыгармачыл адамдар күткөн турнир кий чеберлеринин курчтай машы менен коштолду. Акыры бири жеңип, бири жеңиле отуруп жеңүүчүлөрдү аныкталды. Бул турнирде өз мыктылыгын көргөзүп Рыскелди мырзанын жакын досторунун бири. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, дирижер Рахат Осмоналиев жеңүүчү аталса, Кыргыз Республикасынын хоккей федерациясынын вице-президенти Рамис Токталиев экинчи орунду алып, ага Саат Белеке ыйгарылды. Ал эми командалык курамда туулган күн ээсинин байкеси Мырсалы Осмонкулов жана окуучусу Дастан Сыдыгалиевдер өзгөчөлөнө алышты. Чындыгында Рыскелди Осмонкуловдун ушундай турнирлерди өткөзүп достору арасында ынтымакты бекемдеп, эсте калчу көз ирмемдерди калтырып жатканына байли дедик. Учурдан пайдаланып биз дагы Ырчы Мырзага чыгармачылык ийгилик жана бекем ден соолук кааламакчыбыз.